Ассалому алейкум, машина кези каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, алыстан жакындан көргөн биздин мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн 6 октябрь 2019 жыл. Биз адаттагыдай эле өзүбүздүн көрсөтүүлөрүбүздө Ош Чапалак автоунааларынан сиздерге тартууламакчыбыз. Өздөрүңүздөргө маалым болгондой, алгачкы видеобуз эле биз оор жүк ташуучу жана Mercedes Benz Sprinter'лер болот. Видеолорубуздун баардыгын тең көрүңүздөр, үзбөстөн акырына чейин класс басып жана комментарий калтырып коюңуздар. Анда эмесе биз баштадык. Алгач Mercedes Benz гиганттан баштайлы. Азыр эле жүргүздүм моторун, ошол үчүн мындай үнү болуп 814-чү моделде мындай грузовой гигант. Жылы 1998, объему 4, телефон номерлери ээсин. Айтылыш баасы $15,000 деп атат. Дагы бир гигант 811-чү моделде, дубль кабина, грузовой будка. Жылы 1994, телефон номерлери ээсин. Айтылыш баасы $14,000 деп атат. Дагы бир гигант мындай тент окшойт капталында, грузовой отсек жагы 711-чү моделде. Жылы 1994, объему 4, баасы да жазылып турат $11,000. Телефон номери көрүнүп атса керек. Могу жеринде дагы бир кагаз жазылып турат, да жазылып турат: сатылат, алмашам, чоң тоннага, наличка менен деп жазып коюптур. КамАЗ самосвал 65-20 моделинде. Кыйла бийик. Жылы 2006. Кагазыбыз бийигирээк болгон үчүн жакшыраак көрүнбөй калышы мүмкүн, оозекилде айтып кете берейин. Телефон номерлери ээсинин 222 46 72 61. Кыргызстандын коду +996. Чет өлдөн көрүп аткан көрүүчүлөрүбүзгө КамАЗдын баасы $17,000 деп атат. Дагы бир КамАЗ самосвал. Ошол 65-115 моделинде. $2006, ээсинин телефон номерлери. Айтылыш баасы $18,000. Дагы бир КамАЗ самосвал. 55-11 моделинде. Бунун ээси жок экен, баасын билип берейин десем, бирок кагазында кичине кызыгыраак маалымат болуп турат, ошон үчүн тарта кетүүнү чечтим. Варианты бар деп жазылып турат жеңил машинага. Телефон номерлери 779 69 69 96. КамАЗдар бир сыйра көрсөтүп кое берейин, дагы кандай КамАЗдар бар экен. Ушундайлар бар, кээ биркилеринде ээси бар, кээ бирлеринде жок, ошон үчүн жөн эле мындай жалпы түрдө көрсөтүп коюп атам сиздерге. Эми Sprinter жака келип калдым мен. Ушул Sprinter'ден баштайлы. Анда 212-чү моделде ичи жүргүнчү ташыганга ылайыкташтырып жасалган ички салону. Срочно деп жазып коюптур. 1999,
объемы 2.9, басы 260 мин сом. Телефон номерлер 552-85-75-75. Mercedes-Benz. Bu sapok. Двухскатный. 408 модельде. Пассажирский. 1994, объемы 2.9, телефон номерлері бөріні отса керек. Айтылыш басы 200 мин сом. Mercedes-Benz Sprinter. Двухскатный. Пассажирский. 2006, объемы 2.2. Телефон номерлері есін. Портерге да алмашу жолдары бар екен. Айтылыш басы 600 мин сом. Mercedes-Benz Sprinter. Жүргінші ташанға лақтасып жасалған ішкі салону. Линиясы менен кошо дейт. Линияда чыгып жүргөн, иштеп жүргөн устан экен. 1997 чыгарылган жылы. Объемы 2.9. Телефон номерлери 778 58 14 47 122. Маршруткада линияда экен. Ички салону люк бар экен. 2 люк. 4 айнектен ачылат, а? Açılıp çağırlatken 4 tane yeten. Aytılış bağısı 450 ha? 450 min son. Mercedes-Benz Sprinter. Свежий из Германии деп жазылып турат кагазында. İçki salonu жүргүнчү ташаган лайкташтырып жасалган. 2005 телефон номерлери. Объемы 2.2. İçki salonunda bir көрсөтүп койлу. Мындай күрөң материалда жасалып тур. Сиденьялары 2 люк бар. Под дерево жана полкалар да бар экен мындай жогорку жагында. Торпедалар жагы. Айтылыш баасы $11,000. Mercedes-Benz Sprinter 316 моделде грузовой. Свежий келген. Шумна грузовой отсек чагы. Жабылып турат экен да. Азыр ага эшигин ачык чакты мен кагазында маалыматты көрсөтүп коеюн. 2013, объемы 2.2, телефон номерлери 553-69-05-20. Бул ички салону пробеги. Айтылыш баасы канча дедиңиз эле? 12 деп атат. Айтылыш баасы дагы түшүп берет. Mercedes-Benz Sprinter. Мындай көрүп атасыздар, уже жасалган. Спойлер, мынандай спортивный вариантта. Рестайлинг. Баландорда Mercedes өзүнүн фирменный летте дисктеринде. Ички салон өтөлү эми. Мындай монитор бар экен, мультимедиасы. Так, сиденьяларда заводской подлокотник менен жана ремен дагы бар экен, коопсуздук куруу. Жана полкалар дагы мындай капталында жогорку жагында бар. 2 люк сөзсүз түрдө кошумча дагы пардалар дагы бар экен панировкадан чыгарып. Айтылыш баасы $18,000.
Тағы бір Mercedes Benz Sprinter. Грузовой. Объемы 2.2. Басы да жазылып тұрады. $11,500. Телефон номерлері 557 16 77 33.